эмесе сүйүнчү. Кыргыз-тажик чек ара талашына чекит коюлду. Кыргыз-тажик чек арасы боюнча эгемендик колго тийген күндөн баштап оор сүйлөшүүлөр болуп келе жатканын жакшы билесиздер. Тажик тарап ар кандай жолдор менен, анын ичинде куралдын күчү аркылуу бизди сындырып, маселени өз пайдасына чечүүгө аракет кылып келди. Бакеңе басып кирип, эр жүрөк жигиттерибиздин эрдиги менен 1 метр жерибизди тебелетпей, артка кайтарган тарыхта каратак болуп калган окуялар эстен кете элек. Кыргыз-тажик чек арасы боюнча комиссияны Камчыбек Ташиев жетектей баштагандан кийин муз ордунан жыла баштаган. Кээде жумшак, бирде дипломатиялык тилде, а көпчүлүк убакта кескин ультимативдүү түрдө сүйлөшүүгө туура келди. Тарыхый айла кеткенде, тарыхый документтерге таянып, өздөрүнүн тили менен талап коюуга аргасыз болду. Мына ошол оор сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы Кыргыз-тажик чек арасы боюнча талаштын баарына чекит койгон протокол болду. Ага бүгүн Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимов кол коюшту. Бул чыныгы тарыхый протокол. Анткени тажик тарап 30 жылдан бери койгон дооматтарынан бүт баш тартты жана анын баары протоколго түшүрүлдү. Мындан тажик тараптагы зыян тарткан жок, себеби чыныгы реалдуу чек араларга кайттык. Камчыбек Ташиев үчүн буга жетиш өтө кыйын болду. Буга канча энергия, эмне деген дарамет, аракет коротулганын эл билбесе да, Кудай Таала жакшы билет. Сизге Кудайым күч-кубат берсин. Бул эмгегиңизди унутпайбыз. Ошентип, чек ара талашына чекит коюлду. Биздин талаптар аткарылды. Президент Садыр Нуркожоевичке, генерал Камчыбек Кыдыршаевичке элге ушундай сүйүнүчтүү кабар тартуу кылган үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Алга Кыргызстан.